Света, мен өзүм ооруп эметип көргөн эмесмин. Жолдошум ошо каза болгондон кийин, каза болгон күндөн баштап оорудум өзүм аябай катуу. Анан бир жылдан кийин тиги кудачама жолуктум, тиги Гүлсарага. Анан ал Гүлсара бияка алып келди Элмирага. Элмирага алып келип, анан Элмира ошо пион берди, настойка пион деген. Анан үйгө алып келип алып, биринчи мага эмне дешти, 15 капель ич деди. Анан өзүм аябай жөтөлүп, жүрөгүм ачышып, ооруп, жөтөлүп аткам, аябай жөтөлүп аткам. Анан ошону 15ти тамчылатып ичип баштадым, эртең менен бир, түштө бир, кечинде бир. Андан кийин эле бир өзүм эле унутуп коюптум, иши кылса жөтөлүм басылып, жакшы болуп калдым. Ошол бойдон таштап койдум, унутуп коюп. Анан жакында кайра ооруп, чыдабаганыман бияка звонить этип айттым, ушундай ушундай десем, келинимди жиберейин, алып берип койчу десем, макул деди. Барып кайра алып ичтим. Баягы жөтөл кармап аткан аябай. Анан жөтөлүп, жүрөгүм ачышып, ооруп эметип аткам. Анан кайра ичтим ошо, эми кайра түгөнүп калыптыр кайра. Анан курорттон да катуу кыйналып ооруп атканда, мына булар да көрдү. Ошону ичкенден кийин кадимкидей жакшы болуп эметтим. Курортко барганда дагы мен алып барганча аябай. Бияка алып барды, алып баргандан кийин ичтим, ичкенден кийин кадимкидей жакшы. Ооба, жакшы. Курортко биз экөөбүз чогуу. Чогуу жаттык. Жакшы, көрдүңүздөрбү, мынакей. Анан жүрөгү ооруп, ошо Элмира дары алып баргандан кийин, ичип, капать эткенден кийин кадимкидей жакшы болуп, беттерине кызарып. Ошого жакшылыкка эс алып келгениңиздер көрүнүп турат аябай. Жакшынакай болуп калды да. Анан жакшы дары экен дедик, действительно живой пример да. Прям принимать этти лекарствону, анан чувство лучше болду, на лучшую сторону да, жеңил болуп, өзүн жакшы сезип, жүрөгү Доктор айткан да мага: уйкусу. Аябай сүйүнбө, аябай резко сүйүнбө, резко кайгырба, анан резко эңкейбе депчи. Анткени эме, инфаркт болосуң деп, ошенткенде ошо эми аз калыптыр деп коюшкан да. Анан ошо биздин кичинекей эле жана пионду ичкенден кийин мына ушундай результат жакшы болуп, өзүн жакшы сезип, ошондон экини ичти. Анан эми дагы келип, бүгүн келип, ошо дагы азыр врач эжебиз келсе, ошо тиги жанагы жүрөктүн сиропторунан көрсөм деп келди да. Куттуктайм, жакшы. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Өткөндө биз Элмира биздики аябай, мен айттым: «Элмира, сен фитнес центр эле ачып албайсыңбы, аябай сонун, тиги жакта жүрбөдүбү», ошентип эме болуп аткан. Мынакей, ар бир ичкен, мына ошо кичинекей болбогон эле бир эме деп ойлошот элдер, бирок ушул деген канча адамдын өмүрүн сактап калып атат да. Ушуну баягы колдо бар алтындын баркы жок деп жакшы баалабай жатышат да. Ошон үчүн болгон эле адамдардын баарына айтып бериш керек. Бул компания элдерге мындай соопчулук иш кылып атпайлыбы биз, кудайдын алдында деле ар бир адамга ден соолук тартуулап, канча деген адамдын өмүрүн алып калып атабыз. Рахмат. Мынакей, кандай сонун. Өткөндө Элмира айтып аткан: «Мен бардым, мени күтүп атты, барган жакта мынакей барып пион бердим». Мен эркек киши деп элестетип аткам, көрсө сиз экенсиз да, башка бир бала окшойт деп. Буга жеткенче жетип, ичип эле, анан жакшы болсун дейт. Өзүм дагы аябай сүйүнүп калдым да. Жакшы.